Салам достор, байланышта Санчо Бей каналы. Мурдагы кылымдын боксчулары деселе бардыгыбыздын эсибизге Мухаммед Али түшөт. Бирок ошол мезгилде оор салмактын чемпиону Джордж Форман деген адам болгон. Анда тасма көрүүгө даяр болуп калсаңыздар, бүгүн так эле ошол Джордж Формандын өмүр таржымалын көрөлү. Скажи, что они не пропали. Они пропали. Я все потерял. Достор, арабызда кереметтүү Кыргызстанды сагынып, буйруса барсам тоого чыгып, туулган жеримдин абасын тойо жыттайм деп сагынып жүргөндөр аз эмес. Андайлардын көпчүлүгү Москва жергесинде иштеп жүргөн бир туугандарыбыз болсо керек. Эгер сиз дагы Санчо Бей каналын Москва шаарынан көрүп жаткан болсоңуз, биз айта турган байланыш сандарды жаза кетиңиз. Анткени документ жасатыш мөөнөтүңүз келип калган болсо, ошол байланыш сандарга коңгуроо кылсаңыз, ал ар дайым сиздин кызматыңызда болот. Андыктан жазууга камданып калсаңыз, +7 977 540 1042. 1960 жыл Техас штаты. Джордж Форман үй бүлөсү менен башка үйгө көчүп келген. Көрсө каарманыбыздын үй бүлөсү өтө жакырчылыкта жашап, апасы 4 тууганды жалгыз багып, тамактануу учурунда кичинекей май токошту балдарынын бардыгына бөлүп берчү. Анан дагы Джордж Форман мектептен мушташа бергенден апасы ага кайра эскертип, дагы мушташа турган болсоң мектептен кетирип жиберишпесин деп катуу талабын коет. Бирок биз Формандын мектепте эмне үчүн мушташып жүргөндүгүн түшүнө баштайбыз. Көрсө анын мектепке кие турган жарытарлык деле кийими болбогондуктан мугалимдери дагы жиркеничтүү мамиле кылышып, тамактануу учурунда тамагы болбогондуктан окуучулар аны шылдыңдай берчү. Смени фамилию из Форман на Бомжман. Ушундай учурларда каарманыбыз окуучуларды уруп салып, ал жерден качып кетип окубай дагы калат. Арадан убакыт өтүп Джордж Форман дагы чоңоюп, жигитке айланып, мектепте дагы окубагандыктан көчөдөгү балдарга кошулуп адамдарды тоной баштайт. Ушундай күндөрдүн биринде алардын артынан тартип сакчылар түшүп, каарманыбыз досу менен качып жөнөп, Форман бара жатып ал жердеги үйлөрдүн биринин жертөлөсүнө кире качат. Тартип сакчылар ити менен жөнөгөн кезде каарманыбыз кармал башын айласын кылып, ит жытты сезбей калсын деп үйдөн аккан саркынды сууларды бетине шыбап алат. Ошентип ал сасыган бойдон көчөдө бара жатып эле сыналгылардын биринен маалымат угуп калды. Көрсө көчөдө бекерчи болуп жүргөн 16 жаштан 22 жашка чейинки балдарга атайын бир кесиптик лицей даярдалып, ал жерде тамак ашын берип бекер окутуп ар кандай кесиптерди үйрөтүшөт экен. Анда Форман биринчи эле апасына келип, мен ошол жака барып окуйын деп уруксатын сурап, апасы баласына ошол мезгилде жакшы сөздөрүн айтат. Сен негизи өзүңө сезилбегендиги менен ичиңде чоң күч жатат. Ошондуктан мен сага уруксатымды берейин, бирок кичине кыйынчылык болсо эле качып кетпегиниң. Бул жолу баштаган ишиңди аягына чыгар балам деп жакшы сөздөрүн айтып узатат. Ошентип каарманыбыз көздөгөн жерине барып жата турган керебетке жайгашып, баштыгын ачса апасы байкатпай конверс бут кийимин белек кылыптыр. Бирок арадан көп күн өтпөй эле жанагы бут кийимди түшүнүксүз бирөө уурдап кетет. Анда Форман тамактанып олтуруп уурдатып жиберген бут кийимин бирөө кийип жүргөндүгүн көрүп, ал адам дагы каарманыбызды көрүп күнөөсүн түшүнүп эле качып жөнөйт. Открывай! Ал бөлмөсүнө бекинип алган кезде каарманыбыз ал жака барып коркутуп үркүтүп эле өзүнүн бут кийимин алып алып, ошол маалда эле ызы чууну угуп окуу жайдын башчысы Бродес келет. Ал дароо эле урушкандарды бөлүштүрүп Форманды өзү менен алып жөнөп, сен эшикти сындырып окуу жайга зыян келтирдиң. Анан дагы бул жерде аз эле убакыт болгондугу менен 3 адам менен мушташыпсың. Менин башка аргам жок, сени окуудан четтетишибиз керек деп унагасына салып алып жөнөсө, Форман актанып, ал менин бут кийимимди уурдап кетиптир. Менин апам өтө көп иштеп мага алып бер деле. Суранам, мени окуудан четтетпеңизчи, менин башка бара турган жагым жок. Мени кечирип коюңуз, мындан кийин кайталанбайт десе, Бродес ойлонуп олтуруп өзүнүн спорттук залы жака айдап, каарманыбызды карап, сен бокс эмне экендигин билесиңби деп суроо салат. Көрсө Бродес бокс боюнча машыктыруучу экен. Ал Формандын эшикти сындыра чапкандыгын көрүп машыктырууну чечет. Бирок Форманда кара күч болгондугу менен бокстун эч кандай тартибин түшүнбөй, ал жердеги Ройс деген бала менен беттешке чыгып элдин баарына шылдыңга калат. Анда өмүр бою шылдыңга калып чоңойгон каарманыбыз бул жакта деле мени шылдыңдашат экен деп кетүүгө шашылып, илинип турган бокс калтасын үзө чаап салат. Муну көргөн Бродес Форманда жанагы Манас Ниязовдукундай эле күчү бар экендигин түшүнүп, сен элдер шылдыңдаса ага эмнеге башыңды оорутасың? Ит үрө берет, кербен жүрө берет дегенди түшүнбөйт окшойсуң. Азыр сени жеңип алган бала жарым жыл мурда так эле сендей уруша албайт болчу. Бирок сен макул десең, мен сени машыктырууга даярмын. Бул бокс деген бир эле колду шилтеп бетке уруу эмес да. Бардыгы сенин мээңден башталат. Анткени бул бокс деген ой жүгүртүү. Атааңдашың эки жака кыймылдагандыгынын себеби ал сени өзүнө ыңгайлаштырып жатат. Буйруса сенин ой жүгүртүүңдү дагы, кыймылыңды дагы, ылдамдыгыңды дагы өзгөртөбүз. Соккуңдун күчү болсо өзгөртүүсүз эле бар экен. Буйруса сен мыктылардын катарына кошуласың деп каарманыбызга ар бир машыгууда күч кубат берип, арадан көп убакыт өтпөй эле Форман формага келе баштайт. Ал биринчи эле апасына коңгуроо кылып бокс менен машыгып жаткандыгын айтып, бирок апасы динчил аял болгондуктан көп деле бул нерсени жакшы көрбөй, каарманыбыздын кандай болбосун бокс машыгуусунда жыйынтыктар чыгып, буга чейин жеңилип калган Ройсту дароо эле жеңип салат. Ал бир күнү Бродеске кезит көтөрүп келип, мен Джо Фрейзер деген боксчу жөнүндө билдим. Мен дагы ошого окшоп дүйнөнүн чемпиону болгум келет. Мен максатымды тандадым десе,
машыктыруучусу анын сөздөрүн олуттуу кабыл албай, биз биринчи кичинекей деңгээлдеги беттештерди жеңишибиз керек. Анан дагы олимпиадага катышабыз, бирок эң биринчи олимпиада 1 жылдан кийин гана болот. Ага жетишпей калабыз, кийинкисине катышабыз 5 жылдан кийинсе Джордж Форман бул нерсеге көнбөй, мен буйруса 1 жылдан кийинки олимпиадага даяр болом деп эле 68-жылы Мехикода өткөн олимпиада оюндарына катышат. Эң кызыгы каарманыбыздын машыгуусуна 1 жыл өтпөй ал олимпиадалык оюндардын чемпиону болот. Ошентип ал алтын медалын тагып алып өзү чоңойгон аймакка келсе, анын эски достору жаман көрүп, америкалыктар бизди теңине албай негир деп жатса, сен алардын желегин көтөрүп жатасың да. Бул бизге кылган урматсыздыгың десе, каарманыбыз аябай эле жаман болуп кетет. Ал дароо эле апасына барып жагдайын түшүндүрсө, апасы баласына жакшы сөздөрүн айтып, сен бул жерден эчтекеси жок кетип алтын медаль менен келдиң. Андай нерсеге көңүл буруп багының. Андан көрө мен сага бир нерсе жасап берейин десе, каарманыбыз мен курсагым ток деп айткан кезде, апасы баласынын сөзүнө кубанып, мен сенден биринчи жолу курсагым ток деген сөздү айтып жатканыңды угуп жатам деп айтат. Ошентип Джордж Форман эми дүйнөлүк чемпиондукка аттанып, Бродес аны жаңы машыктыруучулар Седлер жана Арчи менен тааныштырат. Бул адамдар дагы өз мезгилинде дүйнөнүн чемпиондору болгон. Анда Форман ал жерде мыкты боксчу Сони Листанды көрүп, чындап эле машыктыруучулар күчтүү экендигин түшүнүп, алардын колунда машыгуусун баштап профессионалдык беттештерге чыга баштайт. Жаңы машыктыруучулар дагы каарманыбыздын соккусунун күчү өтө мыкты экендигин түшүнүп, ошол жагын өрчүтүшүп, сен буйруса көптөгөн жеңиштерге жетсең, Джо Фрейзер менен дагы беттешесиң. Ал азыр оор салмактагы дүйнөнүн чемпиону. Бирок сенин келечегиң биз ага толук ишенебиз. Башкысы көздөгөн максатымдан кайтпагын деп каарманыбыздын профессионалдык беттештерден биринин артынан бирин жеңип, бул жылдар арасында каарманыбыз Паула деген кызга үйлөнгөнгө дагы жетишет. Ошентип каарманыбыз 36 беттештин бардыгын да жеңип, бир дагы жолу жеңиле элек болчу. 1973-жылы 22-январда дүйнөнүн чемпиону Джо Фрейзер менен беттешке чыгып, беттешти күтүп жаткандардын эч кимиси Джордж Форманга ишенген дагы эмес. Анткени Джо Фрейзер 71-жылы Мухаммед Алини дагы утуп койгон болчу. Анан дагы Джо Фрейзердин сол колунун соккусу өтө мыкты болгондуктан Джордж Форман жеңилип калат деп ойлошуп, бирок Джо Фрейзер беттеште сол колу менен канчалык сокку өткөрсө да каарманыбыз аны тогутпой коет. Ошентип каарманыбыз Джо Фрейзерди 3 жолу нокаутка кетирип, беттешти утуп алып, оор салмактагы дүйнөнүн чемпиону атыгып, чыныгы жылдызга айланат. Бирок көп өтпөй эле каарманыбыз сыналгыдан Мухаммед Алини мен Джордж Форманды талкалаймын деген сөздөрүн угат. Все знают, я сражусь с Джорджем Форманом где угодно и когда угодно. Ийгиликтин артынан акча дагы келет дегендей, каарманыбыздын бул убакта акчасы көбөйүп, Арча бешикте мыкты үйлөрдүн бирин алып, унааларды болсо үйүнүн алдында тизип коет. Бирок көрбөгөндүн көргөнү курусун дегендей, Форман мурдагыдан өзгөрө баштаган эле. Ал тамактанаардын алдында апасы сыйынып анан тамак жейле деген сөзүн укпай, анан дагы аял экөөнүн ортосунда кызы болгондугуна карабай ойноштук кыла баштайт. Бул тууралуу аялы билип калып, экөөнүн ортосунда жаңжал чыгып, аялы ажырашууну көздөп, кадр алмашып биз 1974-жылды көрө баштайбыз. Көрсө бул убакта Мухаммед Али менен Джордж Форман экөөнүн ортосунда беттеш боло турган болуп, беттешти Африкадагы Конго өлкөсүндө өткөрүшмөк болот. Анда Конго өлкөсүндөгүлөрдүн дээрлик бардыгы Мухаммед Алини колдоп, бирок чындыгында анын Джордж Форманды жеңүүсүнө көздөрү деле жеткен эмес. Анткени Форман буга чейин 40 беттештин бирөөсүн дагы утулган эмес болчу. Бирок Мухаммед Али кызыктырып сүйлөгөндүктөн көрүүчүлөрдүн бардыгын өзүнө тартып, айлана чөрөдөгүлөрдү күлкүгө бөлүп, трэштокту жакшаткара баштайт. Көрсө анын максаты каршылашынын оюн ар тарапка бөлүп, анын өзүнө болгон ишенимин жоготуу экен. Ошентип 30-октябрь күнү беттеш башталып, биз Джордж Формандын чындап эле Мухаммед Алиден күчтүү экендигин көрөбүз. Анткени ал соккуларды биринин артынан бирин өткөрүп, Мухаммед Али тоскондон башка аргасы жок. Канаттарга жабышып эч кандай соккуларды өткөрө албай калат. Бирок чындыгында бул Мухаммед Алинин беттешке болгон өзүнүн жаңы ыкмасы болчу. Ал Форман урган сайын кайрадан анын жинине тийип, катуураак урбайсыңбы деп шылдыңдап, сенин соккуларың күчтүү деп айтышты эле мага болсо такыр эле тийгендей болбой жатат. Батыраак кыймылдасаң болот, мен сени күтүп тура беремби? Ушул кантип беттеш болсун деп эле Форманды ызаланта берет. Ошентип беттеш 5-6 раундка келгенде Формандын чарчай баштагандыгын көрөбүз. Көрсө Мухаммед Али Форман чарчабаган кезде ага алы жетпестигин түшүнүп, ушул ыкманы колдонууну чечиптир. Анткени беттеш 8-раундка келгенде Мухаммед Али эми мен баштайын деп Форманды уртокмок ала баштап, чарчап калган каарманыбыз эч кандай жооп дагы бере албай калат. Ошентип 8-раундда Мухаммед Али нокаут менен бул беттешти утуп кетет. Ошондо гана Форман беттештен кийин аялы менен ажырашып, жалгыз болуп калгандыгын түшүнүп, Бекборбиевке окшоп өзүнчө эле жылдыз кармабай эле койсом болмок экен деп ойлонуп эле отуруп калат. Ошол күндөн кийин каарманыбыздын иши жалаң гана аркага кетип, аны кайрадан өзүнүн машыктыруучусу Бродес машыктыра баштап, 77-жылы Джимми Янг менен беттешип, андан дагы жеңилет. Анда элдин бардыгы эми Джордж Форман мурдагы абалына келбесе керек. Мухаммед Алиден жеңилгенден бери андан биз мыкты күч көрө албадык. Анын доору бүттү окшойт деген сөздөрдү чыгара башташат. Ошондой күндөрдүн биринде каарманыбыздын карындашы Мэри төрөп калып, андан көп кан кетип, же Мэри же баласы өлө тургандай болуп, туугандары ызы чууга түшүп дүрбөлөң башталган кезде каарманыбыз ошол мезгилде гана Кудайды унутуп калгандыгын түшүнөт. Көрсө ал ийгиликтин артынан кубалап жаратканды такыр эле эсинен чыгарып коюптур. Бирок карындашы Мэрини жакшы көргөндүктөн ошол мезгилде Кудайга кайрылып сыйына баштап, мен сенден жүз үйрөнгөндүгүм үчүн кечирим сураймын, бирок бүгүн менин карындашымды да анын баласын да
Форман алып калганын. Мага бир белги берчи, о кудайым деп суранып жатып уктап дагы калат. Эң кызыгы Форманды ойго түшүп, Мэри тирүү калып баласы дагы аман эсен төрөлгөндүгүн айтышып, муну көргөн Форман жараткандын ага белги берип жаткандыгын түшүнөт. Ал ошондон кийин динге кайтып, христиандардын жөрөлгөлөрүн дагы аткарып, чиркөөгө барып эл алдына чыгып Кудайга берген убадасын айтат. Мен эми мындан кийин адамдарды жакшылыкка чакырып динге кызмат кыламын. Боксту болсо таштаймын десе, муну уккан Бродес эмне дешин билбей, ага боло турган беттештерди сунуштаса каарманыбыз такыр болбой коет. Анткени ал жүрөгүнөн чечим чыгарып, эми мен бокска кайтпаймын деп ойлогон. Анан дагы буга чейин беттештер менен таба албаган сыйды кылган ишим менен табайын деп чечип, эң биринчи Мухаммед Алинин үйүнө барып андан кечирим сурай баштайт. Форман Алиге сөз баштап, сен мени жеңгенден кийин мен сени чындап жаман көрүп жүргөмүн. Чындыгында мен сени өлтүрүп дагы салгым келет эле, бирок мен бүгүн Кудайды таптым. Ошондуктан сага кылган жаманлыктарымды кечирип кой десе, Али ага жооп берип, сен бир аз аракет кылсаң мен сага жооп кылып дагы бир беттешке чыкмакмын. Бирок чечимиң бекем окшойт, макул, мен сени кечирдим деп жакшы маанайда коштошушат. Форман мындан соң ажырашып кеткен аялы Паулага барып андан дагы кечирим сурап, Паула кечирип каарманыбыз кызы менен көбүрөөк убакыт жолукканга мүмкүнчүлүк алат. Күндөрдүн биринде Джордж чиркөөдө Мэри деген кыз менен таанышып, ал Джордждун талыкпай элдин алдына чыгып адамдарды жакшылыкка чакырып жаткандыгына таң калып, ага көңүлү бурулуп экөөнүн ортосунда жылуу мамиле башталат. Бир күнү Форман Мэрини эски чиркөөлөрдүн бирине алып келип, мен бул жерди буйруса сатып аламын. Анан өзүм ал жерде динди таратып элдерге жакшылыкты үйрөтө баштайм. Буйруса ушундай максат койдум деп жаткан кезде эле арадан 7 жыл өткөндүгүн көрөбүз. Бул убакта Формандын чачы чучу, ал дагы деле адамдарды жакшылыкка чакыруусун токтотпой, жанагы чиркөөнү жаңылап ал жердеги адамдардын кирип чыгуусу көбөйүп калган. Анан дагы каарманыбыз Мэриге үйлөнүп, алар балалуу дагы болуп калган эле. Бир күнү каарманыбыз сыналгыдан алардын аймагындагы жаш балдар кылмыштарга аралаша баштагандыгын көрүп, жаш балдарды жакшы иш менен алек кылайын деп спорттук зал ачууну чечет. Адаттагыдай эле Форман эски имаратты сатып алып, ал жерге спорттук аянтча куруп, айлана чөйрөдөгү балдар келип ал жердеги ар кандай спорттун түрлөрү менен бекер машыга башташат. Бирок бир күнү эле жарыктын өчүп калгандыгын көрөбүз. Анда Форман эчтекени түшүнбөй эле банкка барса, анын эсебинде 2000 доллардан башка акча калбаптыр. Көрсө Форман бокстагы беттештерге чыгып, тапкан акчасын Десмонд деген досуна берип, аны өзүнүн акчаларына жоопкерчиликтүү адам кылып дайындап, Десмонд каарманыбыздын акчасын ар кайсы компаниянын акцияларын сатып алып турган. Бирок ал ичкиликке берилип, акыркы учурларда туура эмес иштерди кылып, сатылып алынган баалуу кагаздардын ээлери банкротко учурап, акчаларынын бардыгы дээрлик жок болуп кетептир. Айласы кеткен Форман Десмондду өлтүрсө дагы акчасын кайтара албагандыгын түшүнүп, башка жолун издей баштайт. Ал аялы менен сүйлөшүп, бокска чыгып жүргөн учурдагы буюмдарын сата баштап, анан дагы сыналга чыккан жарнамаларга тартыла баштайт. Бирок канча акча топтошсо дагы банкка болгон карызга жетпей коет. Коркунучтуусу, алар банкка акчаны төлөбөсө толугу менен алып коюшу мүмкүн экен. Я должен вернуться в бокс. Ошентип спорттук залын банкка алдырып коюп, тамак ашка дагы акча табыш керек экендигин түшүнгөн каарманыбыз аялынын капа болгондугуна карабай бокска кайтууну чечет. Ал биринчи эле машыктыруучусу Бродеске барып жагдайды түшүндүрүп, сиз буга чейин мени чемпион кылдыңыз эле, эми дагы бир жолу кыла аласыз деген үмүттөмүн десе, Бродес баш тарткысы келип, сен беттешке чыгылгенге дээрлик 10 жыл болуп калды. Алдан тайып анан дагы семирип кетипсиң. Азыр негизи салмагың канча десе, каарманыбыз 140 кг деп жооп берип, машыктыруучусу ага 120га түшө алсаң келгиниң деп кетирип жиберет. Анда көздөгөн максатынан кайтпаган Форман ошол күндөн баштап чуркоосун токтотпой, терге бууланып кайра таразага түшүп салмагын текшере баштайт. Ошентип арадан канча убакыт өттү белгисиз, айтор каарманыбыз кайрадан машыктыруучусуна келип, убадасын аткаргандыктан Бродес аны машыктыра баштайт. Арадан көп жыл өткөндүктөн Форман өзүн рингде кантип алып жүрүштү унутуп деле калыптыр. Анткени ага чыккан атааңдаштар жаш балдар болгондуктан ылдамдыгы менен ага такыр эле жете албай, муну көргөн Бродес абалдын аябай эле оор экендигин түшүнөт. Бирок кантса да 1987 жылы акыркы беттешинен 10 жыл өткөндөн кийин Джордж Форман Стив Зовскийге каршы беттешке чыгат. Машыктыруучусу каарманыбызга келип, сен мурдагы арыстанды ичиңден чыгарышың керек, антпесең жеңе албайсың десе, Форман такыр баш тартып, мен эми мурдагы адам эмесмин, азыр акыл эс жана жүрөк менен гана боксташканга даярмын. Өзүңүз бокс бул бир гана уруп согуу эмес деп айттыңыз эле го деп жанагы атааңдашын бат эле жеңип алып, ошол күндөн баштап беттештери уланып, каарманыбыздын жеңиши дээрлик 18-0 чейин жетет. Бул убакта 1991 жыл болуп калган. Формандын жылдызы кайрадан жанып, аны теле берүүлөргө дагы чакырып, ал убакта оор салмактын чемпиону Эвендер Холлифилд болчу. 19-апрель 1991 жылы каарманыбыз так эле ошол чемпионго каршы беттешке чыгат. Бирок бул жолу каарманыбыз жеңилип калып, бирок жеңилгенден кийин банкка барышып, буга чейинки карыздардын бардыгын төлөшүп, өмүрүнүн аягына чейин жете турган акча топтошот. Бирок Форман бул нерсе менен токтоп калууну каалаган эмес. Ал мен баштаган ишимди аягына чыгарып чемпион болушум керек деп айтып, аялы бул жолу каарманыбыздын чечимин толугу менен колдойт. Ошентип 1994 жылы 45 жашка чыккан Джордж Форман ал мезгилде оор салмакта чемпиондукту колго алган Майкл Мурарга атааңдаштыкка чыгат. Анда
Майкл деле жаш болгондуктан өтө тез ылдамдыкта каарманыбызга соккуларды өткөрүп, дем алуу учурунда форманы башынан өткөргөн күндөрүн эстей баштайт. Ал жаш кезинде бардыгына шылдың болуп чоңойгондугун эстеп, чоңоюп чемпион болгондон кийин деле аны эч ким сыйлабагандыгы эсине түшөт. Ошол мезгилде каарманыбызга өзгөчө күч кирди деп айтор, ал бир сокку менен атаңдашын алгызып коет. Ошентип Джордж Форман тарых жаратып 45 жаштагы эң аксакал чемпионго айланып, көргөндөр көзүнө ишенбей эмне болуп кеткендигин деле түшүнбөй калышты окшойт. Биз ушул жерде элибизде айтылгандай ийгиликтин эрте кечи жок деген сөздүн так эле аныктамасын түшүнсөк болот. Достор, ушуну менен бүгүнкү тасмабыз дагы аягына чыкты. Тасма жакса мыкты белгисин басып оюңуздарды сөзсүз калтыра кетиңиздер. Анда эмесе кийинки тасмадан жолугушканча ден соолукту жакшы карап, койгон максатыбызга жетүүнүн аракетин эч эле токтотпойлу.